Саламатсыз дарбы урматтуу телегөрүүчүлөр, бүгүнкү маектешибиз менен тааныштырып кетейин. Биздин бүгүнкү коногубуз жеке ишкер Хабиб Арзыкулов. Саламатсызбы? Саламатчылык. Окуйм деген, билим алам деген жаштарга колдоо көрсөтүп, ушул чет жака окууга бир демерчи табып, Кыргызстанга ушул окуган окуучу дейбиз, студент, жеке эле инсан салым кошсун деген мааниде бир жакшы иштерди аткарып жатыпсыздар. Негизи ушул багыт боюнча бизге маалымат берип кетсеңиз. GEF деп Global Education Foundation деп бул уюмду түптөдүк. Бул негизи эле глобалдык билим берүүгө салым кошо турган бир фонд десек болот. Баштапкы эмелерибиз 2-3 жылдан бери бул фондду ойлонуп жүргөнбүз. Анан бул фонддун дагы эң негизгиси бизге дем берген дагы мына өзүбүздүн жакынкы эле кошунабыз Казакстан болашак деген долбоору менен, мамлекеттик долбоору менен азыр 15 миңден ашуун баланы окутуп койгон чет өлкөлөрдө. Андан бүтүрүп келген балдардын көпчүлүгү ошол 14500'den ашыгы ошол мамлекеттик кызматкер катары ал жакта өзүнүн тажрыйбасын, билими менен ошо өлкөсү үчүн, өлкөсүнүн өнүгүүсү үчүн бөлүшүп атат да. Бул тажрыйбаларды карап көрүп бизде эмнеге мындай болбосун? Убагында туңгуч президентибиз 21-ci kılımdan kadrlar deyip başlayan, birok bunun jıyıntığı çıkan yok. Bir dağı okuçu bütüp gelip bir jıyıntığını bergen yok. Oşul iştile biz ölkö bizge emne kıldı emes, biz ölkögö emne kılaldık degen soruudu berip, biz jalp ile el içinde oşul kayrımdoluk menen alektenip jatkan üçün koşumça 3-4 yıldan beri Almaz Arapov degen ağabız menen birgelikte bul kişi dağı bilim tarmağında коммерциялык уюм түзүп, 200'den ашуун баланы Америка, Европа, чет өлкөлөргө жөнөттү. Бул тажрыйбабыз бар. Ошол себептен дагы ушул тажрыйбабызды биргелештирип, ушу өлкөбүзгө бир салым кошолу деген максатты ачтык да ушул фондду. Албетте, билим алам деген каалоочулар көп, бирок орун чектелүү болуш керек. Кандай критерийдин негизинде тандап аласыздар? Биз критерий катары баштапкы эле ошо жалпы республикалык тест сыяктуу эле биз өзүбүзгө тиешелүү сынак болот. Ал сынактан жалпы эле Кыргызстан боюнча жарыялайбыз. Эгерде могу пандемиялык абал узабаса биз жер жерлерде сынак өткөзөбүз. Андан тандалып келген эң мыкты балдарды дагы биз өзүбүз ошол комиссияга Кыргызстанга таанымал билим берүүгө салым кошкон бир комиссия түптөп атабыз буюрса, ошол комиссиянын негизинде бир канча тапшырмалардын жыйынтыгында биз баштапкы жылы 2021 бир 40-50 бала жөнөтөлү деген максатыбыз бар. Ошонун үстүндө иштеп атабыз финансы жакты табуу боюнча. Кыргызстан боюнча ошол эң мыкты 40-50 баланы жөнөтөбүз дейбиз. Ошолордун арасынан биринчи экзаменди ошол сынакты жакшы тапшырып, анан комиссиянын тапшырмаларынан өтүп, анан англис тилин дагы мындайча айтканда орто деңгээлден жогору билген балдарды тандап алып чет өлкөлөргө жөнөтөлү деп атабыз. Чет жактан жакшы билим алып келген кээбир биздин балдардын бүгүнкү күндө Кыргызстанда жумушу жок, колдоосу жок жерде иштегендерин көп көрүп калабыз. Сиздер жиберген бала ошол студент келгенден кийин Кыргызстанга жумушка орноштуруу маселеси сиздерде каралганбы? Биз ушул талапты койбойбуз. Окуп келгенден, окуп бүткөнүңдөн кийин сөзсүз түрдө мамлекетке кайтасың деген талапты койбойбуз. Бирок ошол балдар окуп бүткөнгө чейин бир клуб түзөбүз, бүтүрүүчүлөр клубун. Түзгөндөн кийин бири-бирине жардамдашуу, бири-бирине ушул жумуш табуу да болсун, ошол учурда бара турган балдарды колдоо болсун, ошол тармагына түптөйбүз буюрса, ага чейин ошол балдар ошол жерде өзүнүн билимин колдонуп, балким жакшы жумуштарда иштеп, мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтип, балким чоң ишкерге айланып, кайра келип эле Кыргызстанга сөзсүз түрдө инвестиция алып келет деп ишенебиз. Эмне үчүн дегенде буга мисал бар. Менин дагы инилеримден бирөөсү Эсен Ниязов убагында Америкага барып окуп, бүтүрүп, андан соң Чикагода өзүнүн жумушун, фирмасын ачып, азыр жүздөгөн балдарды IT жагынан ошол окутуп, үйрөтүп, анан жумуш таап берип, ал жумуш таап бергенде дагы бир жылдык контракттар, ошол келишимдер 80 000'den 120 000 долларга чейинки жумуштарды таап берип атышат да. Азыркы учурда 5-6 ай болду. Бул
бала дагы келип, бул жигитибиз келип Кыргызстанда өзүнүн кайра эле ошол фирмасын Кыргызстанга түптөп, азыркы учурда онлайн же болбосо мындай эмеде курстарды берип, бул жакка дагы өз мамлекетине салым кошуп атат. Бул деген сөз, эгерде бул балдар ошол жакта жакшы билим, тарбия тажрыйбасын алгандан кийин biraz мүмкүнчүлүктөрү пайда болсо, сөз түрдө Кыргызстанга келип өзүнүн тажрыйбасын коёт. Биз бая кайтуу талабын койбойбуз да. Алар кайсы жерде жумуштары жакшы болсо, ошол жерде биз колубуздан келишинче жыйынтык болуш үчүн сөз түрдө көзөмөлдөйбүз, ушундай клубтарды түзөбүз. Алар дагы биз багыттаган тармагыбыз эртең келечекте Кыргызстандын экономикасына, жалпы эле Кыргызстанга пайдасы тийсин деген жигиттер болсун деген максатта турабыз да. Ал эми бул иштен Хабиб Арзыкулов өзүнө кандай бонус алат? Мен ушул табиятыма сиңиптир, дайым ушул бир коомго бир пайдалуу бир долбоорлорду иштеп, бир салым кошсом депчи. Мен өзүмдү ишкерлик жактан дагы сынап көрүп атам. Эми мурда кайрымдуулук жактан сынап көрүп, өзүмдүн жөндөмдүүлүгүм ушул жактан таптым да. Демек мындай өзүмдүн жөндөмүм ушул жака ийилип түшүптүр да. Анан мен дагы университетти бүткөнгө чейин өзүмдүн жөндөмдүүлүгүм көп тапкан эмесмин да. Анан бая иш жүзүндө, практика жүзүндө гана таптым да. Өзүм юрист болсом дагы ал жактан окуп иштебедим. Бирок мен ушул социалдык долбоорлор жүргүзүүдө, коомго бир пайда келтирүүдө ошол жака шыгым, ошол жака бир жөндөмүм бар экен да. Анан мен ошол долбоорлорду ишке ашыруу менен рахат алат экенмин. Анан мен дайым айтып коет элем, элим барсыңда 10 жылдар бою иштедим. Анан бир күн да иштебеппин көрсөчү. Мен үйгө кандай шашсам, жумушка да ошондой шаштым. Эмне үчүн? Бул менин хоббим айланды да. Жакшылык кылуу менин хоббим айланды. Бирөөнүн жылмаюусуну баягы айтып коет эмеспи? Бирөөнүн кубанычыны өзүмдүн кубанычымды бирөөнүн кубанычынан издеген инсан катары болгула деп коет го. Ошол нерсеге, ошол принципти карманганга аракет кылдым да. Мен баягы популярдуу болоюн, атым чыксын деген эмеден алысмын. Мен бир гана негизги тогу тете турган жери бардыгы Алла ыраазылыгы үчүн да. Жашоодо сиз үчүн эң маанилүү эмне? Жашоодо эң маанилүү өзүңдүн артыкчылыгыңды коом менен бөлүшүү да. Ар бир киши өзүнүн жумушуну мыкты аткарса, биз өнүгүүгө багыт алабыз да. Ошол кемчилик болсо оңдош керек, артыкчылык болсо коом менен бөлүшүш керек. Мен ошол нерсеге аябай маани берем да. Ошол көйгөйлөрдү чечүүдө сиз кандай жолду тандайсыз? Көйгөйү чечүү бул эки түрдүү болушу мүмкүн. Бирөөсү ошол себептер дүйнөсүндө ошого аракет жасайбыз. Андан экинчиси ошол аракетти жасагандан кийин калганыны Алла Таалага таштайбыз да. Кайсынысы тобокел, кайсынысы пайдалуу болот, аны Кудай Таалам өзү билет да. Кээ бир учурларда биз чындыгында каалап турган нерсе бизге балким зыяндуу болушу мүмкүн да. Ошол себептен биз себептер дүйнөсүндө өзүбүзгө түшкөн нерсени жасайбыз, калганыны тобокел Алла Таалага таштайбыз да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин коногубуз жеке ишкер Хабиб Арзыкулов болду. Биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден жолугушканга чейин аман болуңуздар.